Апром. Мына, подшипниктердин түрлөрү бар бул жердечи: бетон завод, асфальт завод, газоблок завод, пахта завод. Кумтөр. Баардык размери бар. Россиядан келет, Япониядан келет, Кытайдан келет. Шкивтин түрлөрү, смазкалар. Смазкалар. Эң жакшы бренддеги, эң сапаттуу өндүрүш техникаларына, спецтехникаларга, айыл чарба техникаларына подшипниктердин түрлөрү сатылган дүкөндү көрсөтүп коеюн. Апром Бишкекте эки жерде иштейт. Биз азыр экинчи филиалына келдик да. Кудай Берген запчасть базарынын жанында жайгашкан. Профсоюзная трассасы менен Патриса Лумумбы кесилишет светофор. Ушул светофорго 50 метр жакын, туугандар. Мына, Апром дүкөнү. Бул экинчи филиал, Кудай Берген запчасть базарынын жанында жайгашкан. А биринчи филиал болсо Аламүдүн базар жакта жайгашкан. Мына, подшипниктердин түрлөрү бар бул жердечи. Азыр мына Кумар мырза өзү айтып берсин. Кумар, кандай? Ассаламу алейкум. Жакшы атасың? Жакшы. Иштер жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Аман сен. Элдин кызматында катырып атасыңар. Кызматындабыз, даярбыз. Машалла, Алла Таалам соодаңарга береке берсин. Рахмат. Саат канчадан канчага чейин иштейсиңер? Эртең мененки 9дан кечки саат 10го чейин. Срочный болсо, круглосуточный. Түнү деле алып бере бересиң? Түнү деле алып беребиз. Жакшы, себеби Кумар ушу дүкөндүн аркасында жашайт да. Түнү деле чалсаңыздарчы, региондорго алып кетиш керек болсо, өтө зарыл болсо, туугандар, анда Кумар шарт чыгып алып берет. Кызматты ошентип кылат да. Жүрүңүздөр, көрсөтөлү. Негизинен эми силерде өндүрүштүк техникаларга. Өндүрүштүк техника, өндүрүштүк станокторго. Станокторго, заводдорго. Баардыгына кете берет. Бардыгына кете берет, бардыгы бар бизде. Бетон завод, асфальт завод, газоблок завод, пахта завод, дагы эмне? Тегирмен. Тегирмендерге, бүт азык түлүк өндүргөн, баягы айыл чарба продукцияларын кайра иштетүү заводдору бар. Айтор, өндүрүш көп да. Бүт өндүрүштөн. Тегирменден баштап баардыгына бар. Көмүргө чейин. Көмүргө, алтын карьерге чейин. Мына, бул каяка түшөт мынау? Кумтөр. Ух ты, Кумтөргө. Кумтөргө, алтын чыгарган заводдорго кетет булар. О, мына, бул эми размери канчадан канчага чейин болот эми? Размер. Размери айтылабы, айтылбайбы? Айтылат, өзүңүздөр көргөндөр, 1 миллиметрден 1 метрге чейин. Кете берет. Кете берет, бүт размерлери менен. Баардык размери бар. Бардык размер. Айыл чарба техникалары, мисалы, трактор, комбайн дегендерге барбы? Пресс-подборщик? Бар. Бар. Спецтехникаларга деле бар. Спецтехника, погрузчик, тиги жол техникалары, грейдер мрейдер. Бүтүнү. Бүт баардыгына. Бүтүнү бар. Машалла, жакшы экен да. Манжет, сальник, резиновый колечко. Мына, бул Бардыгы. резиновый колечко экен, а бул штуктап Набор. сатылабы же набор сатылабы? Набор дагы бар, штук дагы бар, метражный дагы бар. Булар баягы корпусный подшипниктер экен, а? Корпусный подшипниктер. Корпусный подшипниктер. Негизинен силердин бул товарыңар, подшипниктериңер каяктан келет? Могу каяктын брендтери? Россиядан келет, Япониядан келет, Кытайдан келет. НСК, СКФ жана башка экен, а? Манжеттер экен да булар, а? Мына, сальниктер. Сальник. Сальник. Бул эң чоң размериби же орто размериби? Орто размер бул. Орто размери. Эң кичинекей кандай болот? Эң кичине размери мынакей, караңыздар, сальниктики. А чоңу чоң. Могу бүт сальник, манжеттер мынакей. Кутучаларда баардыгы бул жакта тизилип турат. Подшипник, сальник, манжеттен сырткары бул жака келсеңиздер, мына караңыздар, шкивтин түрлөрү. Шкивтер эми канча категорияга бөлүнөт? Канча ремен түшө тургандары бар? Шкивтер беш категория: нолевой профилден Э профилге чейин бар. А, Б, В, С, Д деп бөлүнөт. Бардыгы бар. Бардыгы бар. Могу баягы сеп түшө турган звездочкалар экен, а? Звездочка. Буга септер дагы бар. Булар Сеп дагы бар. Төрткө бөлүнөт булар дагы. Размер менен кете берет. Мыналар эмне мынау? Смазка, высокотемпературный, водостойкий. Смазкалар, э? Смазкалар. Смазкалар. Так. А, мына сеп бар турбайбы, э? Сеп. Сеп десе сеп бар экен, туугандар, көрүп турасыздар. Булар эми смазка да, э? Смазка. Смазка. Буларчы? Солидол, смазка. Смазка экиге бөлүнөт. Высокотемпературный бар могу. Бул Жөнөкөй. жөнөкөй, обычный эле смазка. Могу роликпи? Ролик и лентаныкы. Лентаныкы да бул, а? Лентаныкы. Лентаныкы. Бул эмне мына? Паронит. Паронит. Бул баягы тол сыяктуу да эме да, э? Отко күйбөгөн. Отко күйбөгөн. Печкалардын үстүнө. Паронит. Печкалардын үстүнө коюлат. Роликтин бүт эле размери бар. 15 сантиметрден 1,5 метрге чейин. Бардыгы бар. Бардыгы бар бизде. Машалла, жакшы экен да. Мынау эмне аппарат? Бул съемник, подшипниктики, многоразовый. Инструмент бул, э? Инструмент. А, жакшы. Өзү ар бир өндүрүшкө мындан алып коюш керек да. Бунун да размерлери бар. Мында размерлери бар. Так, лента. Лента, конвейерный лента. Конвейерный лента. Бул барабан ошонуку да, э? Ролик, лента, барабан ошонуку. Ролик, лента, барабан полностью баары кете берет. Ремендерчи, эми кайсы размерден кайсы размерге чейин кетет? Бул категориялар кандай булар? Категория профилде бөлүнөт: нулевой, А, С, Д, Б болуп кете берет, Э деп. Бардыгы бар. Бардыгы бар бизде. Айыл чарба техникаларынан, спецтехника, андан өтүп өндүрүш станокторуна чейин бүт баардыгына түшө турган ремендер бар экен да. Мына көрүп турасыздар. Подшипниктерди мына жакка дагы коробка, тип тибине жараша, размер размерине, бренд брендине жараша тизип жыйып койгон. Кааласаңыздар, биякта склады бар. Мына складты дагы кыска көрсөтүп коелу, анткени далил болсун. Мына складта биякта мына полка полка кылып, бир этаж, эки этаж кылып жыйып койгон, үстүндө о потолокко чейин. Ушул жерден сиздерге кайсы размер, кандай товар, кандай подшипник керек болсо, таап алып чыгып бере берет. Болду, туугандар. Анан бул жакта ачылганы жакшы болуптур. Кудай берген запчасть базары мына Кара Балта, Беловодский, Сокулуктагы, мына жогору Ала Арча жактагы өндүрүштөр бүт баары ушул жака келсе, мындай ыңгайлуураак. Анан бул ылдый жакта дагы, мисалы, аэропорт жактагы, аэропорт жолундагы канчалаган өндүрүштөр бар, туурабы? Ооба. Канча мындай дробилкалар иштеп атат. Баары ушул силер жака келе берет. Жеткирүү бар. Эгерден келе албаса, өзүбүз жеткизип беребиз. Жети областка деле жеткирүү бар. Документтериңер кандай? Документ, договор түзөбүз. Кандай фирма, кандай компания, кандай эме болбосун, өндүрүш болбосун, договор түзүп иштей беребиз. Перечисление. Перечисление кыла бересиңер. Перечисление кылабыз. Документ бүт баардыгы официальный. Биринчи филиалыңар каерде эле? Жибек жолу 93. Аламединский РОВДнун так маңдайында. Ал уже 3 жылдан бери иштеп атат. Биз былтыр ачылдык. Аябай жакшы. Азыр ниет кылып атыптыр, мына Ошко дагы ачабыз деп ниет кылып Буюрса. атыптыр. Бул дагы аябай жакшы экен да. Эми келе бересиздер. Мына биягы Европадан, Россиядан, Кытайдан алып келген эң жакшы бренддеги, эң сапаттуу подшипниктер, ошо керектүү тетиктер сиздер үчүн алып келинип атат да. Документтери баары так экен, перечисление кылганга, договор түзгөнгө, печаттары бүт баары законный экен да. Баягы тендер менен иштегендер, бүт ишканалардын отчетторун жапканга бүт документтери так экен, бар экен. Кумар мырза өзү дайым ушул жерде болот, арка жагында өзү жашайт. Түнү ушунчалык эле баягы кысталып, өтө зарыл болсо, региондорго алып кетиш керек болсо, бүгүн түнү менен өндүрүштү токтотпошубуз керек, жүргүзүшүбүз керек деген бир зарылчылыктар болсо, анда Кумар кызматыңыздарда. Түнкү саат 3тө болсо дагы чалыңыздар, алып берсин иншалла. Алып беребиз, кызматтабыз. Ушул, туугандар, видеону өзүңүздөргө сактап алыңыздар, башкаларга бөлүшүп коюңуздар. Урматтуу өндүрүшчүлөр, айыл чарба техникаларын, спецтехникаларын айдаган айдоочулар, сиздер үчүн ушул дүкөн иштеп турат дайым. Көрүшкөнчө, биз да кызматтабыз.